Менин атым Адинаева Роза Кубатбековна. Азыр учурда 29 жаштамын. 3 баланын апасы. Учурда декретте, бирок жаңыдан эле Баткен мамлекеттик университетинин Сүлүктүү шаарындагы филиалында эмгектенип жатам. Мен смола гипстен ушундай кооз буюмдарды, зеркалаларды жана саймаларды, бомбонеркаларды, самындарды жасап, декретте отурганда жакшы кирешеге чыга алдым. 3-классымда 10 жашымда килем токуганды үйрөнгөнмүн. Мага килем токуганды Райхан деген тажинем бар эле. Ошол абдан мындай урушпай, жашыңдан урушуп бир нерсени үйрөтө турган болсо үйрөнгүң келбей калат го. Урушпай, абдан мээримин төгүп, сабырдуулук менен үйрөткөн экен. Ошонун негизинде мен кол өнөрчүлүккө абдан кызыгуум артып, эмнени көрбөйүн, жасайм да. Айтат го, бир нерсени көрдүңбү, жаса, бир нерсени уктуңбу, жаса, ошондо сенде өнүгүү болот депчи. Анан ар дайым эле адам өзүнү өнүктүрүү жолунда жүрүш керек. Анткени азыр заман өнүгүп атпайбы? Бул өнөрдү үйрөнүүдө эч кандай уста жана дагы сүрөтчү же болбосо чебер болуунун эч кандай кажети жок. Муну болгону өзүнүн техникалары менен, сырлары менен, керектелүүчү материалдары менен гана оңой жолдор менен жасалат. Азыр бул мен этажерканы жасаганмын. Мен даяр кылып койгом, кураштырып берейин. Негизи муну кураштыруу өтө жөнөкөй, оңой эле. Бул гипстен жасалган тарелкалар фарфор сыяктуу эле, бирок азыр бул гипстен жасаганым үчүн калың, формасы калың болгон үчүн калың жасалат да. Булардын материалдарын Бишкектен алдырамын. Бишкекте Мирай деген кыз бар, Ошто Нур кыз деген эже бар, анан Индира деген айымдардан алдырамын. Онлайн эле доставка азыр жакшы иштеп атпайбы? Ошолордон эле, бирок аларды көрбөймүн. Материалдарын онлайн аркылуу эле, телефондон сүйлөшүп эле оңой жол менен алдырамын. Көбүнчө Кытайдан дагы алдырамын товарларын. Формалары керек болот да бизге эң биринчи. Формаларын Кытайдан алдырамын. Тарелкаларын жасап, буларга ар кандай фантазияга жараша кооздуктарды берсек болот. Азыр бул этажерканы карасаңыздар, базардагы этажерканын эч кандай айырмасы жок да. Аялдар негизи идиштин модасын кууп алабыз го. Идишке жакын болобуз, казан табакка жакын болобуз дегендей эле идиштерди кандай кооз идиш чыкса, ошону алганга аракет кылабыз. Аялдарга, мисалы үчүн, кошуналарым, эжелерим, бир туугандарым, сиңдилерим, тууган уруктар деген бар го, ошолор эле алышат да, заказ беришет, көбүнчө буйрутма менен жасаймын. Анан муну бир эле ак түстө жасабастан буга ушундай ар кандай өңдөрдү берип, түстүү кылып дагы жасасак болот. Буйрутмаларды убагында жеткиргенге аракет кылам да, ошондуктан азыр бул жерде аз эле көлөмдө турат. Анан бул тарелканы смоладан жасаганмын. Смоладан жасалган тарелкалар эч нерсе болбойт да, сынбайт дагы, өңү дагы кетпейт. Мындай фарфор идиштердин четтери сына берет го. Булар эч кандай эч нерсе болбойт. Булар өмүр бою сактала турган идиштер, чирибейт дагы. Булар болсо нарезкалар. Булардын ар кандай түрлөрү бар. Муну эмнесин жасайсың? Бул даяр. Булар даяр келет материалдары. Күзгү основа, бул жакта кромка деп коебуз, анан стразалары, ножкалары, бардыгы даяр келет. Ушуну өзүнүн жасалуу техникасы менен эле кураштырып коёмун. Көбүрөөк кайсыга буйрутма көп түшөт сага? Бардыгына бирдей түшөт. Анан жалгыз албайт да, бир штуктан, бир данадан албагандыгы үчүн киреше абдан сонун деп айта аламын. Экөөнү алат, төртөөнү алат, алтоону алат. Бул жердеги нарезкалар дагы бардыгы заказга. Булардын ар кандай формалары бар. Эң сонун форма деп мен полукруг ай формасын айта аламын. Анткени бул
формаларын өзгөртүп дасторконго койсо боло берет да. Тегерек кылып, X формасында кылып, жана дагы алыстатып бири-бирине тескери каратып дагы койсо болот. Бул дагы ошол нарезканын башка бир түрү. Күзгүнү катыруу үчүн ушундай атайын клей болот. Ушунун клейин жардамында эле катырып алабыз. Буларды 1200дөн сатып атканмын. Анан 5 алганга 6-сыны белекке берем. Андан кийин бул күзгүнү коебуз. Күзгүнү койгондо тегиз болуп, бардыгы бирдей коюлуш керек. Үстүнөн басып койсок, бул өзү катып жасалат. Бул өнөргө кызыккандар абдан көп. Бардыгы эле декретте отургандар үйдөн отуруп, кантип бизнес баштасам, кантип акча тапсам, кантип бир өнөр менен алектенсем деген айымдар өтө көп экен. Булар боюнча дагы курстарым бар, сабактарым бар. Аларга дагы азыркы учурда бир көп эле айымдарга үйрөттүм. Алар дагы ушундай идиштерди, буюмдарды жасап, жакшы кирешеге чыгып, өзүнүн дагы идиштерин катарын толуктап, эмгектенип жатышат. Азыр мен сиздерге копилка жасап беремин. Копилкага дагы буйрутмалар өтө жакшы түшөт. Балдарына көрөп, туулган күндөрдө, майрамдарда эң алгач ушинтип копилканын калыбын даярдап алабыз. Бизге дагы гипс керек болот. Гипстин дагы ар кандай түрлөрү бар. Бул G16 деген гипс. Эң алгач сууну куюп алабыз. Жөнөкөй эле суу. Жана мен көз өлчөм менен эле көп жасайм. Көзүм менен жасап, көз өлчөм менен жасап жакшы үйрөнүп калганмын. Негизи таразы менен жасаса жакшы. Маска кийип жасаш керек. Мен сүйлөп атканым үчүн маска кийбей калдым. Сиздерге көрсөтүп берейин. Коюктугу, суюктугу өтө коюк эмес, каймактай эле коюктукта болуш керек. Эгерде өтө суюк болсо дагы гипстен кошуп, жакшылап аралаштырабыз. Аралаштырганда бир тарапты каратып аралаштырышыбыз керек. Эгерде эки тарапты каратып аралаштыра турган болсок, бөлтөк болуп гипси сууга жакшы аралашпай калат. Эми даярдап алган молтубузга куябыз. Ичине куябыз дагы. Муну молттун бардык жерине жеткидей кылып жеткирип чыгабыз. Бир копилкага болгону 10 сом, 15 сом эле чыгым кетет. Ал эми сатканда 100 сомдон, 150 сомдон, 200 сомдон сатып, окуучуларым да копилка аркылуу сонун кирешелерге чыгып жатышат. Өзүм дагы жасап, көп эле магазиндерге тапшырып иштеп жүрдүм. 3 слой менен астын жаап бүтүрүп коем. Копилка жасаган мындай кызыктуу экен башкаларга. Кантип ортосун көңдөй кыласыңар, кантип эле ортосу бош болот, акча салына турган жери депчи. Мен да ошо азыр сыртынан карап келгенде ойлоптум эле. Бул ушинтип оңой эле жасалат. Астына киписибизди такта кармап калат да, ошондо асты жабык абалда жасалат. Эми муну ушинтип коюп койдук. Иштеген жери сөзсүз тегиз болуш керек. Бул эми өзү даяр болгондо 30 минут, 40 минутада өзү ысып даяр болуп чыгат. Ошондо калыптан чыгарганга болот. Колдо сайылган саймалар, буларды кыздар турмушка чыгып атканда септерин алышат. Балгыч, жастык жасайт го. Бул негизи кол эмгек өтө жакшы бааланган эмгектердин бири. Эң биринчи өзүмдүн септеримди өзүм колдо сайганмын. Бардыгын колдо жасаганмын. Анан
Андан кийин эмгегин көргөндөн кийин аны баалаган адам сөзсүз түрдө буйртма берет экен да, жактырыпчы. Ошондон кийин буйртмалар көбүрөөк түшө баштаган. Булар дагы буйртмалар. Бул узун жастык саймалары болсо илме дос болуп сайылган жана дагы ичи басма болуп толтурулган. Бул өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай эле көздүн жоосун абдан алат. Анан каалагандай муну дагы фантазияда каалагандай формада, ар кандай дизайнда сайууга болот. Чоң энелерибиз, апаларыбыз, энелерибиз кол өнөрчү болгонго топчу кадап эле ошолордон көзүң көргөндү мындай үйрөнбөй эле жасап кетет экенсиң. Ошолордон көрүп эле жасап үйрөнүп алганмын. Өзүм энем дагы абдан уус чебер. Айылда килемдерди токойт абдан. Энем эмгеги дагы өтө сонун, көздүн жоосун алган, адамдын купулуна толгон эмгектер. Килемдер боюнча бул колдо токулган, койдун жүнүнөн жасалган машинеге салынуучу отургучтар. Буйрутма менен токуп, окуу жайда дагы токуп, университеттер аралыгында фестивалдарга барып, алдыңкы орундарды ээлеп келип жүргөнмүн. Негизи кичинекейлерин өзүң жалгыз эле токусаң болот, анан чоңдорун шериктериң менен токуйсуң. Үй тирилик, балдардан сырткары толтура эле убагың ашып калат. Ошону текке кетирбей, болушунча бир нерсе үйрөнүүгө аракет кыламын. Жана дагы жасоого мүмкүн болушунча өзүмдү бекер калтыргым келбейт да, бекер отуруп, бош калгым келбейт. Мындай тигип койсом, жактыргандар алышат да.